Саламатсыңарбы, балдар! Бүгүнкү сабакты баштаардан мурун жагымдуу маанай түзүп алалы. Азыр биз Чебурашканын ырын ырдайлы. Көк желмик шаша берсин, көлчүктү баса берсин, ай жамгыр чуркатат тындырбай. Энеси түшүндүбү энеге, ушул күнү башкача шайырман мен мындай. Туяк менен ойной берин, эл алдында азыр күн. Бүгүн туулган күнүм, бир жылда бир күн. Бүгүнкү сабактын темасы — сыйкырдуу таблица. Сабактын максаты: сыйкырдуу сандарды эсептей алышат, окуучулардын эсептөө шыгын өнүктүрүшөт, ойлоп тапкычтыкка тарбияланышат. Кана, балдар, сабагыбызды баштайбыз. Көңүл буруп угуп тургула. Крокодил Генанын туулган күнүн майрамдоо учурунда бейтааныш киши пайда болду да, Генага өзүн сыйкырчымын деп тааныштырды. «Чын элеби?» — деп таң калды Гена. «Чын», — деп бейтааныш ишенимдүү жооп берди. Анан ал: «Сураныч, бул таблицадан каалаган санды тандаңызчы», — деп Генага төмөнгүдөй таблицаны берди. «Макул, тандайын, 250 деген сан болсун», — деди крокодил. Бейтааныш «Симсалабим» деген сыйкырдуу сөздү айта салды. Ошол замат Гена тандаган сан менен бир жолчодо жана бир мамычада турган жайгашкан сандар таблицадан дароо жоголуп кетишти. «Калган сандардан дагы бирди тандаңызчы», — деп суранды бейтааныш кайрадан. Гена эми «154тү тандадым», — деди. Бейтааныш «Ахалай махалай» деген сөздөрдү айтты эле, дароо 154 саны менен бир жолчодо жана бир мамычада турган сандар жоголуп кетти. «Калган сандарды кошсоң, сен каалаган санды аласың», — деп бейтааныш сөзүн жыйынтыктады. Гена кошууну аткарды. 250 кошуу 154 кошуу 96 барабар 500. Бир канча убакыт жыйынтыгын карап туруп, анан шектүү таң карап, «Таң калыштуу», — деди ал. Аны менен катар турган Чебурашка: «Таң калаарлык эч нерсе жок, мында жөн гана дал келүүчүлүктү көрүп жатабыз», — деди. Чебурашка ишенбегендиктен, сыйкырчы төмөндөгү таблицаны берди. «Сыйкырдуу сөздү айтканды унутпагыла», — деп кошумчалады. Чебурашка 365 санын алгандан кийин сөзгө Шапокляк кемпир кошулду. «Бир жылдагы күндөрдүн саны 365, ал эми толук жылда 366. Бул деле проблема эмес да», — деп сыйкырчы колуна барак калем алып, 2 мүнөттөн кийин жаңы таблицаны берди. Шапокляк 181 санын тандады. Анан сыйкырдуу «Симсалабим» сөздөрүнөн кийин ал төмөнкү таблицаны алды. Кийин ал 86ны тандады. Андан кийин 48ди. Калган суммалардын суммасы 51 плюс 181 плюс 48 плюс 86 барабар 366. Крокодил Гена менен Чебурашка сыйкырдуу сөздөрүн айтып, өз сандарын тандады. Жыйынтыгында силер ойлогондой эле кайра 366 санын алышты. Алар таң калуу менен сыйкырчыдан кандайча мындай болгонун сурайлы дегиче, ал жоголуп кетиптир. Кана, балдар, сыйкырдуу таблица темасынан эмнени алдыңар? Үйдөн номер 544, 546-мисалдарды чыгарасыңар. Ар бир жолу биринчи жолчодо турган сан менен баштап, сыйкырдуу таблицаны үч жолу сынап көргүлө.